Мурдагы депутат жана президенттик талапкер Өмүрбек Бабановго козголгон иш жабылыш керек деген экс-президент Алмазбек Атамбаев Апрель телеканалына берген маегинде айтып чыгып, бул окуя коомчулуктун көңүл борборунда болууда. Мен мунун баарын декабрда эле көргөм. Ошондуктан декабрда эле жаңы президент Сооронбай Жээнбеков айткан ушу Бабанов мындай кадамдарга барып атат. Өзгөчө январда айткан, мына депутаттыгынан да кетти. Эми жанагы экспертизалар да бар экен, бул иштерди жабыш керек деп айткам да. Эске салсак, Өмүрбек Бабанов президенттик шайлоодон кийин өзү дагы саясат менен коштошкондугун айткан. Учурда коомчулукта Өмүрбек Бабановдун жаңы жылдын алдында келе турганы айтылууда. Бирок саясатка аралашабы же жокпу, ал тууралуу кеп жок. Мен саясаттан, анын ичинде партиялык ишмердиктен кетип жаткандыгымды жарыялайм. Мындай чечим мен үчүн жеңил болгон жок, бирок азыркы кырдаалда жападан жалгыз туура чечим болду деп эсептейм. Ошондой эле жогорку кеңештеги депутаттык мандатымды дагы тапшырам. Партиябыздын тизмесиндеги кийинки талапкер депутат болот. Бул адилеттүүлүктү, акыйкаттыкты орнотууга жол ачат. Бул маселе жогорку кеңешке жетип, мурдагы депутат Өмүрбек Бабановго саясий куугунтук болгонун аныктоо максатында УКМК жана башкы прокуратура кызматы жалпы жыйынга чакырылган. УКМК менен Генпрокуратуранын гана азыр иштер кандай абалда экенин угуп коёлу деген суроолорду берейин деп атабыз да. Анткечи ачык айтылып атат да. Биз ал жерде эч кандай мыйзам бузуу болгон эмес. Парламенттеги депутаттар да өз ойлорун билдиришти. Элекүлү Алы Карашев, эгерде Бабановго козголгон иш мыйзамсыз болсо, анда аны козгогондор жоопко тартылышы керектигин айтты. Мен айтат элем, баары тең ушу бизде, биз Кыргызстан укуктук өлкөбүз. Баары тең мыйзам чегинде каралып, жөнөкөй чечим кабылданышы керек. Сотко жетиш керек деп айтасыздар. Кылмыш иши козголгондон кийин андай болсо, мыйзамсыз болгон санда кылмыш иши козголгондор жоопкерсин анда. Кандай болуш? А эгерде кылмыш иши козголду, ага негиз барбы, анда мыйзам чегинде буга адилеттүүлүктү соттунан. Кошумчалай кетсек, экс-президент Алмазбек Атамбаев камактагы депутат Өмүрбек Текебаев тууралуу дагы пикир айтты эле. А бирок бул тууралуу ата мекенчилер азырынча үн ката элек. 1 январдан баштап Өмүрбек Текебаевдин ишин кайра карап чыгуу мүмкүнчүлүгү ачылат. Бул тууралуу Адилет укук коргоо борборунун жетекчиси Чолпон Жакупова билдирди. Анын айтымында жаңы жылдан тарта күчүнө кире турган жаңы кылмыш жаза кодексинде Текебаев соттолгон беренелер боюнча жаза чаралары жумшартылган. Эгер мурдагы кодекстер боюнча соттолгон адамдын жаза чарасы жаңы кодекстерге карама каршы келсе жана жаңысында жаза жумшартуу жагына өзгөртүүлөр болсо, анда иштер да кайра каралып чыгууга тийиш. Андыктан автоматтык түрдө бул иш 1 январдан тарта кайра каралып чыгышы керек болот. Адилет борбору укуктук анализ жасап ушундай тыянакка келген. Анализдин жыйынтыгын жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулукка жана коррупцияга каршы күрөш комитетинде талкууланып, жыйынтыгында башкы прокуратурага Текебаев менен Чотоновдун ишин кайра кароо боюнча кат жиберүү чечими кабыл алынды. Адахан Мадумаров жана Рыскелди Момбеков НТС телеканалындагы ар тарап берүүсүндө дебатка чыгышты. Бул берүү кызыктарга бай болуп тилинен чаң чыккан эки саясатчы кайым айтышууга чейин барышты. Кечээ сенин партиянын төрагасы айтты да, калп айткан өзүнүн бир тууганын этин жеген мен. Этин жебечи ай. Мен калп айткан жок, мен чындап айтам. Жок, эми айтыңызчы, мен аргументиңиз барбы айтыңыз. Мындай айтам да. Мине жаңгак чырына башка чыр менен кеттиңиз. Кулак. Жекеге өтпөй көз менен көргөн. Жок, бул айтып атпайбы. Жекеге өтпөй асмандан түшүп калган деп. Жабыркактан түшкөн. Көз менен көргөн. Мамлекет кызматы иштеди беле. Көз менен көргөндө кулак таккан жеңиптир дейт да. Эми маданиятын билем мен. Маданият министрине барып алып Калым Молдобасановдун жок, жекеге өтпөсөк. Эскерүү кечесине көрүп коёлу десе, бул киши айтыптыр да жанагы аксакалдарга. Калым Молдобасановдун өзү келсин мен сүйлөшөм анын менен. А кишини өтүп кеткен да канча жыл? Таап бериңиз ошол кишини айткан кишини. Калым Молдобасов мен сизге айтам деп атпайсыңбы? Жекеге айтыңыздар. Айтып далилдеп бербесеңиз, эртең мен сизди сен да далилдеп бересиң. Сен ким айтып атасың? Бул жумадагы чуулгандуу окуялардын бири экс-вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиевдин үйүнөн жана банктагы эсебинен миллиондогон акчалардын табылышы болду. Зилалиев айрым мүлкүн декларацияга киргизген эмес деп айыпталып, аны 8 декабрда УКМКнын кызматкерлери кармап, сот 2 айга камакка алууга чечим чыгарган. Коюлган айып боюнча кандай дейсиз? Чын эле мүлкүңүз бекитсиз беле? Жок. Аны бардыгын угасыздар? Жок. Макул эмес. УКМК мыйзамсыз түрдө байлык топтогон деп кармаган мурдагы вице-премьер Дүйшөнбек Зилалиев жашаган үйдү жана ага тиешелүү объектилерди тинтүүгө алгандыгын жана ал жакта миллиондогон акча каражаттары табылганын билдирген. Были обнаружены денежные средства
долларов, купюрах 100 тысяч долларов и сумму 2 миллиона 900 тысяч. Биринчи жолу 2018 жылы Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин коррупцияга каршы кызматынын материалдары боюнча Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы мыйзамсыз байлык топтоо беренеси боюнча кылмыш ишин козгоду. Тергөө ыкчам иш-чараларынын негизинде Бишкек шаарынын банктарынын биринде жашаган жеринде жана кеңсесинде декларацияда көрсөтүлбөгөн 1 миллион АШШ доллары жана 3 100 000 сом суммасында акча каражаттары жана ошондой эле кыймылсыз мүлктөрү, туугандарына катталган кен байлыктарды иштетүүгө уруксат берүүчү лицензиялар табылган. Учурда мурунку вице-премьер-министр кармалып тергөө жүрүп жатат. Кечээ болсо Зилалиевдин өлкөдөгү коммерциялык банктардын бириндеги жеке эсебинен 889 900 доллар табылганы тууралуу УКМК маалымат таратты. Ал эми бүгүн Зилалиевке таандык экени айтылган акча банктын уячасынан алынып жаткан видео боюнча Оптима банк билдирүү таратып, тартылган видео кардардын өзүнө гана берилгенин, тасманын интернетке тарап кеткендигине тиешеси жок экендигин билдирди. Маалыматка ылайык, ал тасма мындан 1 жыл мурун тартылган. Себеби кардар келишимге ылайык банктагы уячанын ижара акысын төлөгөн эмес. Улуттук банктын жобосуна ылайык банк кызматкерлери уячаны ачып, андагы каражаттар алынып, ээсине берилет. Азырынча УКМК бул тууралуу комментарий бере элек. 1 май райондук соту мурунку депутат Аскарбек Шадиевке карата кылмыш ишин карады. Соттук отурумга чейин прокурор бардык күбөлөр тиешелүү түрдө кабардар болгонун айтты. Бирок жолдун узактыгынан сотко келүүдөн баш тартышууда. Жыйынтыгында сот күбөлөрдү күчтөп алып келүү боюнча чечим кабыл алды. Эске салсак, Аскарбек Шадиевке кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланды деген берене боюнча айып коюлууда. Бүгүн 12 декабрда Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган иш-чара болуп өттү. Ага президент Сооронбай Жээнбеков баш болгон бийлик өкүлдөрү катышты. Жээнбеков мааракеде сөз сүйлөп, Кыргыз, Чыңгыз деген түшүнүктөр ар бир адамдын, инсандын жүрөгүндө ыйык түшүнүк экенин белгилеп өттү. Мааракенин урматына Кыргызстандын булуң бурчунда жана дүйнөнүн бир катар мамлекеттеринде Айтматовду эскерүү кечелери, симпозиум жана илимий конференциялар болуп өттү. Андан тышкары Анкара, Астана, Ташкент сыяктуу бир катар шаарлардагы көчөлөргө аты берилди. Москва менен Минск шаарында улуу жазуучунун атындагы парк ачылып, айкели коюлду. Чыңгыз Айтматов 1928 жылы 12 декабрда Таластын Шекер айылында туулган. Ал совет доорунда эле Жамиля, Саманчынын жолу, Гүлсарат, Бетмебет, Ак кеме, Кылым карытар бир күн, Кыямат сыяктуу мыкты роман повесттери менен дүйнөгө таанылган. Жазуучу 2008 жылы 10 июнда Германияда дарыланып жаткан жерден көз жумган. Эске салсак, Айтматовдун туулган күнүнүн урматына 12 декабрь Кыргызстанда улуттук адабияттын күнү деп жарыяланган. Ар бир элдин өзгөчө инсандары болот. Андай инсандар улут, өлкө, мамлекет деген ыйык түшүнүктөр менен бирдей каралат. Алардын ысымы улуттун аң-сезиминде, дүйнө таанымында жашап калат. Улут менен инсан ажырагыч түшүнүктөй бааланат. Мындай инсандардын ысымы муундан муунга айтылып, урпактардын эсинде кала берет. Кыргыз, Чыңгыз деген түшүнүктөр ар бир адамдын инсандын жүрөгүндө ыйык түшүнүк. Кыргыз, Манас, Чыңгыз деген түшүнүктөрдү бөлүп кароого болбойт.